Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн биз ушундай болгон Free Fire'га донат салганды көрсөтөм. Бекер донат саласыңар. Негизи бул жактан донаттан тышкары деле Payeerге, Binanceга доллар кылып чыгарсаңар болот. Билесиңер, бул өзүмдүн аккаунтум. Бул жактан мурун дагы видео тарткам. Азыр 696 алмаз бар. Негизи көп эле, бунун баарын джекпотко кирип иштетип салгам. Так, видеону баштайлы анда, стартты басайлы, короче. Давай, кетти. Чыкканда Телеграмга киребиз. Мынакей, баягы Телеграмда жөнөткөм, салганым, эме аркылуу салгам, ваучер аркылуу. Мынакей. Так, 300 сом болгон, андан кийин 401, мынакей. Так, буну кантип алабыз? Ошол оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем. Ошол жака киресиңер дагы, мынакей, биринчи киргенде өзүңөрдүн Google аккаунтуңарды тандап киресиңер. Азыр мен кирип койгом, ошон үчүн кайта кире албайм. Бир телефонго бир эле аккаунт, мульти аккаунт деген болот. Аны бир телефонго эки аккаунт ачып салса болбойт, бир эле аккаунт ачасыңар. Так, биринчи ушундай кылып экран чыгат силерде. Бул жерде копилка дегенде, бул 24 саат сайын 1000, 2000ге чейин монета берип турат. Так, бул жактан кантип ойнойбуз? Бул жака начало дегенге киребиз, басабыз. Бул жерден Спартанец, Голден, Пират, үчөө бар экен. Мурун көп эле, азыр үчөө калыптыр. Ошонун бирөөсүн тандайбыз. Мурун, мынакей, бул жактан 12 000 монета утуп алыптыр Пират дегенден, Акылбек дейт. Бул жака ошол историялар чыгып турат: 12 000 утуп алыптыр, 9000, 2000. Мынакей, ушул жактан эле ойноп утуп алышкандар монеталардычы. Так, биз Спартанец дегенге кирип көрөлүчү. Так, азыр кирип эме кылгандай, баягы кантип иштейт, ошону көрсөтүп коеюн, биринчи. Так, бул жерден кайсыга кирсек? Мынага кирели. Так, бул жерде дейт, мынакей, бул жерден окуйсуңар: click below to start, бул баскыч менен бас дейт. Бул жактан 10 тесттен өткүлө дейт, анан бекер ушул 514 монета алгыла дейт. Так, 514 экен. Азыр менде карап коеюн, менде азыр 148 600 экен. Кыскасы, 149 000 болуп калыш керек экен да азыр ойноп бүткөндөчү. Басабыз. Так, ошону басабыз, получить деген басабыз дагы. Так, сайтка киребиз. Кыскасы, азыр негизи баягындай оюндарды ойноп дагы тапса болот, аны дагы ошентип таап аткам. Азыр аларды дагы көрсөтөм. Мунун биринчи сайтты аткарып коелу, акча түшөбү, түшпөйбү, силерге көрсөтүп коелу ошолорду. Так, больше специальность дейт. Так, старт квиз. Вот, достор, мынакей, сразу мына вы получили 514 голдс дейт, монета алдыңар дейт. Кыскасы, так, киребиз, жок кылабыз, жок кылабыз, киребиз. Лот плей деп. Так, мына, достор, менде баягы 148 600 паланча болчу, азыр 149 193 болуп калыптыр. Көрдүңөр, достор, монета алганда ушул квест дегенди тандап аласыңар. Бул жакта дагы өзүнүн оюндары болот, оюндардын да шарттары болот, достор. Ошолорду аткарып ойной бересиңер. Так, анан кийин бул жакта игра и зарабатывай деген, ошол заработок монета деген дагы ошол квестте турат. Опрос дегенди мен азырынча иштей элекмин мындачы, вообще иштеп көрө элекмин. Колесо фортуна дегенди бассаңар, бул жакта силердин мындай үч, менде үч поинт бар экен, бир поинтка бир жолу айлантасыңар монетага. Ошол бул жагы ошондой. Так, охота птица дегенге дагы мен дагы ойной элекмин. Бул жактан буга ойнош үчүн, так, 100 токен керек экен. Мына, 0 токен, 0 токен болот. Кыскасы, үч отурат го, 100 токен керек экен, бирок сыйлык 6800 экен бул, көрдүңөр. Так, анан кийин кандай кылып акча салам десеңер, бул жака рынок дегенге киресиңер. Рынок деген жакта 150, 150, так, мынакей, 155 000 монета болсо, Free Fireга 231 алмаз ала аласыңар бекер эле. Так, PUBGга дагы салсаңар болот бул жактан. Payeerге дагы салсаңар болот экен. Мынакей, 10 доллар, 750, 735 000 монета экен. Бул жакта Binanceга салсаңар болот, 415 000 экен. Так, мен инвестиция деген бассаңар, өзүңөрдүн бул жактагы историяңар. Мен бир жолу Free Fireга алмаз алгам, ошол баягы көрсөттүм, ошол жак. Анан бул жакта мен дагы азыр 155 000 кылып Free Fireга чыгарып койсом болот, бирок мен бул жактан Binanceга 5 USDT кылып чыгарайын деп атам. Анан бул жакта дагы силер адам чакырсаңар, 3000 эме берет силерге, 3000 золото, короче, 3000 алтын берет бул жактан. Мына, поделиться деген басасыңар дагы, жөнөтөсүңөр досуңарга. Так, заработать дейт. Ошол, достор, бул жакта профилиңер. Профилиңер турат бул жакта. Меники бул жакта монетаңар, бул жакта поинт, бул жакта адам каттаганыңар, бул жакта историяңар. Анан недавние покупкиге кирсеңер, бул жакта ушул вывод кылгандарды көрсөтүп турат, донат кылгандардычы. Так, бул жакта могу биринчиде турган PUBGга донат салыптыр, экинчиси, үчүнчүсү дагы PUBGга донат салыптыр. Бул жакта абсолютно Free Fireга, PUBGга донат салышат экен. Payeerге өткөндө Payeerге, Binanceга акча салгандарын көрүп тургам бул жактан. Бул жак ушул баягы история десек дагы болот, элдер салган акчалар бул жактачы. Центр помощи, бул жакта техподдержка бар. Бул жака дагы жазсаңар, жооп берип, кыскасы, проблема болсо, ушул жака дагы жаза бересиңер. Так, достор, ушул оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем. Дагы суроолор болсо, жаза бересиңер комментарийге. Анан бул жакта Телеграмга кошулуп алсаңар, акча табуу боюнча көптөгөн видеолор, сайттар, посттор көп. Анан дагы кошумча Ютубта азыр Ютубта менде 135 подписчик болуптур, достор. Ушуну 1000ге жеткенден кийин номер 11-чи болуп видео чыгат, достор. Азырынча номер 10го келип такалган. Ошол номер 10го келип такалды, 1000ден кийин сразу номер 11 кылып кетебиз, достор. Каналга катталып, лайк басып катталганды унутпагыла. Жакшы, кийинки видеодон көрүшкөнчө.